25 август күнү түнкү саат 14 чамасында автоунаанын тебеленисинде калган жаранга эрте менен кечээйин эч ким көңүл бурган эмес. Койдуруп кеткен айдоочу жол четиндеги тереке жөлөп коюп изин жашырган. 26 август күнү гана жансыз дене боюнча милицияга кабар жеткен. Ургандан кийин ону көтөрүп мынабы тереке мунерге ат келип соеп жаткызып коюп туфлилерин мунерге коюп кетиптир. Анан ону эч ким карабастан мына маетте мына кандары дагы эле турат. Ону эч ким карабастан анан эртеси саар 10:00 анан милицияларга кабар жетип милициялар анан бизге кабар беришкен да. Маркумдун артында 3 баласы жана жубайы калды. 15 жыл бирге түтүн булатып, наабайчылыктан балдарын багып келаткан үй бүлөнүн бүгүнкү күндө алдыдагы тагдыры белгисиз. Каргашалуу окуя болгон күнү айдоочу изин жашырбай, ооруканага убагында жеткиргенде жолдошум тирүү калат беле деп, маркумдун жубайы көз жашын төгүүдөн башка айласы жок. Биз 15 жыл турмуш курдук, бирге 3 балалуу болдук. Ушу жолдошум экөөбүз наабайчылык кылат элек, элге кызмат кылат элек. Жакшы жашоо, жакшы эле. Эми жакшы жашап, эми үйүбүздү салып баштаганыбыз үчүн жолдошум жол кырсыгынан каза болду. Мына 3 балалуу болдук, балдарым жаш калды. Эң чоң кызымыз 8 класс, балам 5 жашар калды. Окуяга шектүү катары 1997 жылы туулган Баткен районунун Бужум айылынын тургуну Кызылкыя шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кармалып, тергөө иштери жүрүп жатат. 25 август күнү шектүү Toyota Camry автоунаасы менен кырсык катталган жердеги видео байкоого түшүп калганын жана автоунаада маркумдун каны табылганын милиция кызматкерлери айтышууда. 281 статьясынын 5 бөлүмү менен кылмыш иши козголгон. Кылмыш козголгондон кийин көрүлгөн тергөө аппараттык аракеттердин негизинде ошол караван айылынан окуя болгон жерде видео тасма тартылган, магазиндеги дүкөндөгү видео тасма бар. Ошол жерге келип кандай машина келип токтогону, кандай адамды машинадан балдар түшүп жолго чыгарып атканы жолдун четине тартылып калган. Балам, кылган болсоң айт, барып эми өлкүн алдан өтөлү, алар дагы адам. Сен атайлап кылбадың, бул кокустук деп айттым. Десем, балам жок, мен кылган эмесмин ата деди. Анан кантемин анан, кантемин. Милициянын далилдерине шектүүнүн атасынан бай куруу доомат экенин билдирди. Анын айтымында автоунаадагы кан атайлап сүртүлгөнүн, буга чейинки экспертизада автоуна таза болгон. Мындан улам акыйкатты издеп баласын куткарып калуунун жалгыз жолу катары жөө жүрүшкө чыккан. Кийин экинчи жолу дагы экспертизага барды, бир нече күндөн кийин. Алып барып көтөрдү. Көтөрдөм да карасам машиненин алдыңкы номерин астыда анан мына эшиктин астыда карниз деп коет, мына мындай жерде астыга кире албайт адам. Ошол жамбашыдан кол менен мындай кылып шубап кетиптир канды. Уже көрүнүп турат. Ой, биз биринчи көргөндө машинанын астын тешибиргенбиз тиктей берип. Баткенден Бишкекке жөө жөнөгөн аксакалга азырынча бийлик тараптан эч кандай көңүл буруу байкала элек. Адилеттүүлүк болмоюн кайрылууларымды токтотпойм деген принцибинен жаза элек. Баткен облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын маалыматы боюнча 2018 жылдын 8 айында 13 адам жол кырсыгынан каза болуп, 153 атуул жараат алышкан. Мына ушундай жол кырсыктарынын айынан көптөгөн үй бүлөлөр оор жоготууга учурашууда. Андыктан жөө жүргүнчүлөрдү айдоочуларда жол эрежелерин сактоо керектигин тартип сакчылары эскертишет. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.